Мен ошол коллегабызга айтат элем. Ошол мезгилде Сооронбайдын этегинде намаз окуп, өз эмес, күчүгүн сиз деп отуруп, күчүк эмес, бир тууган иниси Асылбек. Кош болсуңар, ой метрос. Асылбекти пальтоон кийгизип, портфелди көтөрүп жүрбөдү беле? Болбосо биз баш мыйзамга жазып коюшубуз керек, экиден киши чогулганга болбойт деп. Сүйлөшпөгүлө чай ичпегиле деп. Биринчи бетине. Урматтуу депутаттар, бир жакшы сөз айтылып калды. Сөз дубагында айтпаса ата сөйлөт дейт. Мен эгер мүмкүн болсо бул комментарий эмес, төрага катары бир кайрылуу. Урматтуу депутаттар, акыркы убактарда бизде ушул парламент трибунасында өзүнүн микрофонунда жакшы жалындуу кооз сөздөрдү сүйлөп туруп, бирок добуш берүүгө келгенде өзүнүн пикирин билдирбей, добушун бербей коюп чыгып кеткен депутаттар бар, добуш бербей койгон депутаттар бар. Мен чакырат элем, сиздер же макул же каршымын деп добушуңарды беришиңиздер керек, кандай кайсы маселе болбосун. Бул бир. Экинчиси, жоопкерчиликти да алышыбыз керек да. Мына бизди шайлаган эл, шайлоочуларыбыз ошол жерден чыгып кет, же болбосо добуш бербей кой деген пикир менен шайлаган эмес. Же макул бол, же каршы бол, өзүң пикириң билдир деген талап бар. Урматтуу коллегалар, элибиз байыды, айыл жергесинде мында 3-4 машинелер бар. Мында жашоо шартын көрсөңүздөр деле, мынакей айыл жергесине барсаңыздар, мынакей мурда шаардагындай шаардан кем эмес жашап калдык. Мына мен өзүм айылдык баламын, мен айылда көп жүрөм, айылдыктар менен сүйлөшөм. Ошол мынабы инфраструктурабы, жашаган шарттары шаардыктардан кем эмес да. Мен айтайын дегеним, урматтуу коллегалар, ушул жылкыга, малга, мүйүздүү малга, анан койго салык киргизсек деген оюмду айткым келет да.